Eğer adam öz imanına jarasha, öz ушундай бир адамгерчилигине жараша иштей турган болсо, ал мамлекет дүркүрөп өсөт. Конституциясы жок өлкөлөрдө эле өсөт. Эми дагы бир жол өзгөртөбүз дегени бүгүнкү муну оор кырдаалда бул маселени көтөрүп чыгыш абдан туура эмес. Мен өткөндө айткам. Эгерде конституцияны элге коюп берсе, эл аны чече албайт. Эл эмес 120 депутатын түшүнбөй атат. Себеп анын 110'у конституцияны окуган эмес. Бүгүн мамлекет башчысынын конституцияны окуганына да күмөнүм бар. Себеп конституцияда көрсөтүлбөгөн укуктарды пайдаланып атат ал. Конституцияда президенттин андай ыйгарым укуктары жок. Экономикалык, чарбалык иштерге кийлигишүүгө түк укугу жок. Бирок кийлигишип атат. Конституцияда парламент жогору туруш керек. А бирок парламенттин сабатсыздыгы ушундай деңгээлге жетти. Өздөрүнүн фамилиясын жаза албайт. Демек кеп конституцияда эмес экен. Конституцияны мындай кылып жазып коюп туруптур, ага таянбастан өзүнүн билгенидей жасап иштеп кетсе болот экен. А конституцияны талап кылган эл жок да. Конституцияда билим берүү бекер деп турат. Саламаттыкты сактоо бекер деп турат. Кыргыз жараны Кыргызстандын айланасында эн эркин басып жүрүүгө укуктуу деп атат. Эн эркин басып жүрүүгө укугу барбы бүгүн? Жок. Билим берүү бекерби? Жок. Саламаттык сактоо бекерби? Жок. А эмнеге иштебеген нерселерди жазып алып эле кыйкыра бересиң? Мына ачык эле айтып коеюнчу силер, иштеген кишилерди укуп калачы. Азыр мына Дастан Сарыгул баары айтып атат. Центрге голуп тойм, атын ээнечке 500 тонна алтын чыгарып кеткенден атын ээттеби? Мен мындай эле чыгып кетейинчи мына сиздерге. 2 мүнөт бойу менен мен айта алам, айта алам, оюмду айт. Мындай. Мен кум көрдө юрист болуп иштедим. 3 жыл иштедим. 25 жыл соттоштум. 4'ün атынан соттосун, бир да жолу утурган жокмун. Анан жантан бери мен атайын мени Айбек Жаныбаев деген блогер бар. Мына досум ушул эрчип келген. Мо тоңдун жолун сабап айтасыз, бир сүйлөп койчу деп. Биз деген туура эмес обсуждение болуп атат. Мен деген ичинен билем. Мына просто эле мына 5 пункт айтайын. КГКнын президенти 350 000 доллар зарплата алат. Ал эмнеге 350 000 доллар алыш керек? Член совета директоровдор 85 000 доллар алат. Эмнеге 85 000 доллар алыш керек? Эмне кылганына? 350 000 долларды эмнеге алыш керек? Мен ушуну билген киши катары сурап койгулачы деп жантан бери айтып атам. Анан Дастан Сарыгулду камаш керек. Камаш керек ушул аксакалды. Шапкасын кийгизип барып камап коюш керек. Анан отуруп алып дагы акыл үйрөтөт ушул киши. Муну мен айтайын. Эң биринчи афинашты текшериш керек. Генпрокурорбу, СМБУ, бүт бары афинашта совсем башка результат. Кум төрткү совсем башка результат. Кара балтада. Бир. Мен уксаңар айтып берейин бир. 5 мүнөт бергиле мага. Бизде 500 тонна алтын деп ататмы? 300 тонна точно чыгып кетти деп жогорку кеңештен айтылган 300 тонна алтын 15 миллиард доллардын акчасы чыгып кетти. Баарыбыз отурат маяктын баары. Бир чучукту конфетке чилен деп койсо, 1000 сомдук чучукту. Бүт барын видишли, патриоты на дыбы стали. Вот так на дыбы стали. Чучукту оскорблять деп. Ай, чучук деген 1000 сом турат. 15 30 миллиард доллардын акчасын чыгарып кетти. Бир да кыргыз унчукпайт, отурат. Туугандар, бул маселе ушул маселени көтөрүп чыгып аткан жигиттердин эле маселеси эмес. Бул жалпыбыздын, өлкөбүздүн, сиз менен менин, бала чакабыздын, келечегибиздин, өлкөбүздүн маселеси. Ошондуктан четте карап турбастан ушул маселени колдойлук, көтөрөлүк. Керек болсо ушул маселени көтөрүп чыгып аткан жигиттерди коргойлук. Жогорку жактан талап кылалык. Ушул коррупция жолу менен мыйзамсыз байып эбегейсиз чоң мүлккө ээ болгон коррупционерлерди жоопко тартып мүлктөрүн кайра элге кайтарып берсин.
30 yıldan beri karap köre turan bolsak biz sırttan çet mamleketten karız menen kreditten başka işler sap kelip öptürbiz. Eger de ülke özü talap tonup ken baylıktarın sırtka çağırıp kete turgan kompanyaların orduna dünyalık masştaptagı Samsung, Siemens, Electrolux jana başka ушул сыяктуу көп тармактуу компанияларды жалдырап болсо дагы мамлекетибизге алып келсе болсо алардан бизге пайдасы 10 эсе 100 эсе көбүрөөк болмок. Канчалаган жумуш орундары түзүлүп, мынтип элдерибиз сыртка темсилеп мигрант болуп кетмек эмес. Мына азыр мигранттарыбыздын ахвалын көрүп атабыз. Мышык эле кадай болуп атат. Кудай аларга сабыр берсин, ден соолук берсин. Канча жылдан бери мамлекетибизди көтөрүп, экономикабызды көтөрүп келип, бир жолу жардам сураганда аны да кептеп жардам бере албай шай узуп атат. Туугандар, азыр аябай жакшы шарт түзүлүп турат. Бардык границалар жабык, эч ким эч жага качып кете албайт. Келгиле ушул маселени, ушул бир маселени көтөрүп аягына чыгалык. Колдойлук, жогору жактан талап кылалык. Ар бир чиновниктин мал мүлкү тыккыр текшерүүгө алынып, арасынан коррупция жолу менен байып мүлктөргө ээ боло турган болсо ошолор жоопко тартылып, мүлктөрү кайра элге кайтарылып берилсин. Биз мынтип жүрө бере турган болсок, уктай бере турган болсок, эртең границалар ачылгандан кийин баары тыркырап, көрүүн карматпай качып кетип калышат. Анан кийин баягы эле карыз менен биз калабыз. Биз дагы деле уктап атабыз туугандар. Келгиле ушул жок дегенде бир маселени аягына чыгалык. Саламатсыздарбы, урматтуу достор, подписчиктер, Facebook колдонуучулар. Бүгүн силерге бир айтып кете турган бир жайым бар эле да. Биздин жигитибиз Сыймык Жапкеев Жумалиев жөнүндө бүт ачыкка чыгарып тастап бергенге Максат Мамытканов барса өзү качып кетти. Бирок бүгүнкү күнү эмнени биз көрдүк? Ошол Жолдош Жумалиевдин атынан кайсы жерден болбосун группасы чыга калыптыр. Жумалиевди колдоо деген группасы. Ошол Жумалиевдин колдоо деген группасына булар калмактар, булар тымызынан ишти жасап атат деп ушундай бир эмелерди жазып атат да. Мен силерге бир айтып кое турган нерсе. Ооба, баарына интересно болуп атат. Мен действительно түйүм, түпкү тамырларым калмактар. Бирок бүгүнкү күнү мен кыргызмын. Кыргыздын жаранымын. Кыргыздын паспортум бар. Өзүмдү кыргыз деп эсептейм. И кыргыз болгонума мен абдан сүймөктөнөм. Түйүм деп жерде тапкы түпкү ата тегим калмак болгондугуна анга да абдан сыймыктанам. Азыр ойлоп көрсөңөр, урматтуу Жолдош Жумалиев, урматтуу Роза Аманова, силер өзүңөрдүн тролдоруңарга акча төлөгөндө кичине мындай меңир менен ойлосоңор боло. Ушул кичинекей калмак калкы 4 айыл ошону деген интригага байлап атасыңар. Бул деген межнациональный розыңга алып келатат. Силер ошону түшүнүп атасыңарбы? Бул эмне деген акмакчылык? Акмакчылык. Элди элге чабыштырып, элди элге бузукку салдырып, силер деген өзүңөрдүн мүлкүңөрдү карап алгылачы биринчи. Ошол жасаган тапкын терген теңерди карап алгылачы. Кайсы таза таптыңар эле ошол акчаны? Жок, силер бүт ушунун баарын коррупция негизинде табылган акчаңар бул. Урматтуу ГКМБнын төргөчүлөрү, силерге муну официалдуу түрдө деп туруп обращениямды алсаңар болот. Мен ушул межнациональный розын жасап аткан ошо группа поддержки Жумалиевдин кишилерин таап бериңиздерди суранамын. Ошону толук кылмыш жоопкерчиликке тартышыңарды суранам. Андан мурун мага бергилечи, өтүн алам ошолорду. Бул эмне деген акмактар?
Бул эмне деген акмактар? Кичинекей калк болсок, ошондо орто жерден бир бизди чагыштырып, ушинтип бөлүштүрүп атат. Бул кандай акмакчылык? Адам баласынын касиети калдыбы бул адамдарда? Же акча эле, ошол долларлар эле көзүнө батып калдыбы? Уят да, адамкерчилик сапатыңар барбы? Ай, урматтуу жолдош Жумалиев. Ушунчалык акмактан баш керек да. Эми кечиресиздер, орусчасында айтып коём. Хотелось бы, уважаемые подписчики, хотелось бы обратиться и на русском языке. Я обращусь, почему? Потому что есть и русскоязычное население, которое меня слушает. Это обращение делаю господину Жумалиеву и Розе Амановой. После того, когда Сыймык Жапыкеев объявил о ваших коррупционных схемах, а также вы не пришли на прямой баттл с Максатом Мамыткановым, то откуда ни возьмись, на просторах соцсетей появилась какая-то группа поддержки Жумалиева. У вас, если вы, уважаемые господа чита Жумалиевых, вы понимаете, если вы даже нанимаете троллей или еще что-то, чтобы нас где-то подорвать, то вы немножко думайте и смотрите в Уголовный кодекс, где четко прописана норма национального розыска межнациональной почвы. Вы что делаете? У вас, кроме своих вот этих заморочек с деньгами, не осталось ни грамма стыда и совести? У нас маленькое государство. Мы в маленьком государстве живем. И оно многонационально. И я горжусь тем, что мои корни, калмаки, бирюашские калмаки, потомки Адыли Алмамбета. И я горжусь тем, что я на сегодняшний день кыргыз. И гордо ношу это звание. И гордо ношу свою нацию. И гордо говорю, что я кыргыз. И после вот этих слов вы хотите разжечь вот такую межнациональную рознь? Считайте, уважаемые сотрудники ГКНБ, уважаемое руководство ГКНБ, я официально обращаюсь к вам с моей линии, с ленты с Фейсбука, и прошу найти нам источники, кто зарегистрирован за этим аккаунтом поддержку Жумалиева, и прошу возбудить уголовное дело в отношении этих товарищей. Заявление я готов дать, и прошу к этому отнестись, возбудить по признакам преступления разжигания межнациональной войны. Большая просьба обратить на это общее внимание. А вам, господин чита Жумалиев, это не красит вас. Вы уже не знаете, как выйти из этого положения. Это то, что не есть, это глупо. Так что, уважаемый господин Жумалиев, все ваши проделки будут до конца изучены, и мы это все до конца вытащим. И вы понесете уголовную ответственность, я вам это обещаю. До свидания.